Ассаламу алейкум, жамаат! Бүгүн 6 апрель, Базаркоргон шаарынын Кара-Арча айылында бир үйүр жылкы чыгып атат, сатыла турган тектүү жылкылар экен. Жарымы, 13 баш экен, бирөө кунан байтал экен, экөө кулуну менен экен, калганы жалаң бооз экен. Ичинде төртөөбү төрт, үчтү, төрттү тууган бээлер экен, калгандары бүт пышты, жаңасы, жаңы тууш бээлер экен. Сосын төртөөсү гана жаңасы, калганы баары чоң бээлер. Чоң бээлер, э. Мына бирөө, о, сартору, экөө, үчөөбү? Ооба, ошондой. Ону сары, э, ошо менен. Алды, төртөө. Алды төртүнчү баласы, аркасы жаң, биринчи, экинчи, үчүнчү кулундары. Жаш бээлер экен. Жаш бээлер. Бир үйүр экен, саан бээлер экен, э. Жоош бээлер экен. Мына толук маалыматын Өскөн 83 каналына. Кармап беребиз, тиштерин ачып көрөт. Ооба, Өскөн 83 каналына толук видеосун ошол жака тарттык, ошол жактан көрөсүңөр. Ээсинин номерин кое кетем, Нурдиндин. Нурдин айтат, жоош бээлер дейт, баардыгын кармап, тиштерин көрсөтүп, мындай корсу жок ичинде дейт, коло жоош дейт. Толук маалыматын Нурдиндин номерин коюп коем, сурай бересиңер. Кулундары экөө тең ургач экен, мына экөө тууган экен.